Жолдар кут болсун. Бура бер. Аны бияктан сууну ачайлы. Таза. Кетти болсо. Кетти. Болду. Жерде турабыз. Токтобой тура берсин, ачып кое берсин. Баягы 1000 кубов. Хазан хуна. Мына бочкага бар. Машаллах. Суу боюнча ким жоопту дейт? Мен. هذا كل الأعمال الذي تم هنا كان أنا موجود هنا. لا لا، هنا هنا. ها. Самотек чыгып атат. يقولون يعني هم فارحين جدا لأنه قديما كان يصرفون كما قلت يعني مليون سنت سنويا هذا. المضخة أين؟ الماكينة، ماكينة المضخة. لا تريد هنا مدخل المدينة. ليس. نعم، كان يأخذون من هنا إلى المضخة. المضخة. يمشوا. نعم. Дагы бир неме суроо. Бул до конца бүтпөй калды. Могу жерде 76 турба менен бир бак орнотуп бериш керек да. Ошондо 100% бүтөт. بقي قسم قليلا. أي نعم. إذا فعلتم هذا إن شاء الله نفعله. Ошону жардам берсин. أول شيء نجرب هل يعمل هذا، هل القرية يأتيها الماء، ثم نفعل. Ушу бочоктон алабыз. Болду, биз азыр дейт. Муну жакшылап ишке киргизели. Толук бойдон иштеген болсо, кийинкисин кылабыз дейт. Обязательно. Молодец. Мына азыр мына өзүңүздөргө белгилүү, мынакей 3 ай алдын ушул жумуш башталып атат. Аль Харис бин Малик Аттой атындагы Кадамжай шаарынын 2800 кожолуга таза суу тартыш боюнча 9600 жаранга азыр мынакей ошол бүтүп, ачуу аземи болуп турат. Бул жерде азыр мына сүрөткө баардыгын көрсөтүп койгонбуз. Азыр мына биринчиден ушул конокторго мен ыраазычылык билдирип кетемин. Келип, өздөрү ошончо алыс жерден келип, ачылышына катышып атканына. Мен сөздү Кадамжай районунун акими Абдырахман Кутбидин Шакировичке берейин. Ассаламу алейкум, урматтуу, бүгүнкү ушул Кадамжай шаарына таза суу берүү боюнча келген коноктор, анан биздин жарандар. Мына биринчиден Smart Generation директору, коомдук фондунун директору Мухаммад Абед Эл Жажа, кош келипсиз Кыргызстанга, Кадамжайга. Кувейт мамлекетинен келген демөөрчү Али Ал Рашид, кош келипсиз. Ушул коомдук фонддун директорунун орун басары Нурлан Арапбекович, сиздер да кош келипсиздер. Сурона Ам Абду, кош келипсиздер. Ошондой эле бүгүнкү бул иш чарага Зайнидин Эргешевич, Мухаммад Айди, бул Мухаммад Айди башынан бери билесиздер, урматтуу жашоочулар, ушул долбоорду ишке ашырууда анын дагы өтө салымы зор болгон. Ал бүгүнкү күндө отпускада экен, чет мамлекетте, ошон үчүн келе албай калды. Ошондой эле бүгүнкү иш чарага Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Атажан Рысбек Исламович, ошондой эле Эмилбек Ромединовичтер келип катышып отурат. Баардыгыңыздар кош келипсиздер. Ошондой эле бүгүнкү иш чарага дагы Кыргыз Республикасынын Баткен областы боюнча ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Тулаев Марукан Каримович, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен областынын боюнча атайын өкүлү Мамыржан Тойчиевич Рахимовдор келип катышып отурат. Баардыгыңыздар бүгүнкү иш чарага кош келипсиздер. Урматтуу мына демөөрчүлөр, коноктор, мына биздин Кадамжай шаарына бул долбоор мына мындан 4 ай мурун башталып, бүгүнкү күндө мына тапшыруу аземинин алдында турабыз. Мына өзүңүздөр келип баш болуп, коноктор, бул сууну өзүңүздөр ачып баштап бердиңиздер. Бул суунун эң негизги максаты бизде мурда ушул. Кадамжай шаарынын жарым бөлүгүндө 9000дей калк жашаган жерде дайыма суу үзгүлтүксүз берилүү боюнча маселе бар эле. Күнүнө 1-2 сааттан гана суу алчубуз. Азыр мындан ары, Кудай буюрса, ушул Кадамжай шаарында Северная бөлүгүндө бул суунун сентябрдан баштап 24 саат берүүгө биздин мына долбоорубуз ишке ашып турат. Урматтуу коноктор, урматтуу демөөрчүлөр, эмне дейбиз эми? Ушундай демөөрчүлүк жасап, ушул долбоорлорду ишке ашырган биздин демөөрчүлөргө чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул долбоорду ишке ашырууда жана мен айтып кеткен Мухаммед Айди, ошондой эле биздин Жыргалбек инибиз, ошол эле учурда Мухаммед ажылар дагы дайыма ушул долбоордун ишке ашырууда башынан баштап келип, мына бүгүн элге тапшырып отурушат. Баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз, ийгилик болсун. Азыркы сөздү Кувейт мамлекетинен келген демөөрчү Ал Али Ал Рашидке сөздү берсек. بداية أشكر الله سبحانه وتعالى أن أعطانا وأمد لنا بالعمر حتى نحضر مثل هذا الافتتاح العظيم. Бүткүл мактоолор Аллах Таалага болгондон кийин, Аллах Таалага чексиз шүгүр айтабыз, анткени биздин ушул жерге жетип келишибизге өмүр берип, бизди жашаткан Аллах Таалага терең ыраазычылык билдиребиз. في الكويت كان لدينا مبلغ ونريد أن نضعه في مشروع المياه، فبحثنا في أكثر من دولة حتى أتانا طلب من قرقيزستان أن هناك قرية تحتاج إلى الماء وينقطع عنها الماء. فقبل أشهر في فبراير أتينا ووضعنا الحجر الأساسي، وبعد أيام سريعة وعمل دؤوب من العاملين أتينا إلى هذه اللحظة، افتتاح هذا البئر وهذا المشروع المياه المبارك. Бизде Кувейтте ушундай проект бар эле, бирок каяка ушул проектти ишке ашырышыбызды билбей, ар кайсы өлкөдөн биз место издедик дейт. Анан Кыргызстандан ушундай кайрылуу түшүп, сиздердин шаардын атынан бизге кайрылуу түштү дейт. Февралда келип, суунун башталышын келип баштап берген элек дейт. Мына аз убакыттын ичинде тездик менен аракетти кылып, сиздер ишке ашырдыңыздар. Бул нерсе эмнени түшүндүрөт? Элдин муктаждыгы, сууга болгон муктаждыгы чындыгында аябай зарыл экендигин билдирет. تعالى يقول: وجعلنا من الماء كل شيء حي. وحقيقة نعرف المعاناة التي يعانيها من يفقد الماء، ولهذا الله سبحانه وتعالى أعطانا هذه الأموال من أجل أن نخدم إخواننا يحتاجون إلى مثل هذه الأمور المهمة في الحياة. Аллах Таала Куранда айтат: биз суудан тирүү жандарды жараттык дейт. Ошондуктан сууга адам баласы аябай муктаж. Биз сууга муктаж болгондуктан, дайыма ушул кайсы жерде суу болбосун, ошол жерде жашоону улантып келебиз. وعليكم أهل القرية أن تنقلوا إلى أولادكم أهمية الماء، فلا يكون هناك إسرافا، وإن كان الماء مجاني، إلا أن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالمحافظة وعدم الإسراف. Ооба, эми мында Кудайдын астында эми сууну ысырап кылбай, өзүнүн нормасы менен колдонсоңуздар, Кудай буюрса, келечекке дагы көптөгөн пайдаларды алып келет. حديثي أشكر حاكم المنطقة والقائمين ومن قام ببناء وحفر هذه القناة حتى يصل الماء إليكم، وكل الشكر للرحمة العالمية، وكل الشكر للأستاذ محمد عابد الذي كان حريصا على هذا المشروع، ومحمد عايدة وإن كان غائبا إلا أنه نعم الذي كان حريصا في مكان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Өзгөчө ыраазычылыгымды билдирем Кутбидин Абдрахмановичке, ошондой эле шаардын мэрине, жергиликтүү бийлик дагы ыйгарымдуу өкүлүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле бул жерде ошол суунун тартылып элге айтты ага, бизге ушул жердеги ар кимдин салымы болгон болсо, баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах Таала баардык Бет Эл Жажага берсек. الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد على أن أعنتنا على أن نقوم بهذا العمل المبارك لإخواننا في مدينة قدم جاي. ونؤكد أن هذا المشروع كان بناء على توجيهات فخامة رئيس الجمهورية بأن تعطى المشروعات الخاصة فيما يخص المياه وما يخص الأعمال الطبية أيضا إلى منطقة أو محافظة باتكين. فكان يعني تجاوب الأخوة في جمعية الرحمة في دولة الكويت تجاوب سريع ما شاء الله، ويناسب حجم هذا المشروع المبارك إن شاء الله. Ассаламу алейкум, урматтуу Кадамжай шаарынын тургундары! Биздин бул проект Кудайдын буйругу менен сиздерге келип ачылып отурат. Бул проекттин ачылыш максаттарынын бири президентибиздин ошол аймакка, Баткен облусуна өзгөчө макам берип, өзгөчө аракет кылгандыктан, биз дагы колдон келишинче Баткенге салымыбыз болсун деп, сууну алып келип ачып отурабыз. فبراير والآن ما شاء الله في 1 أغسطس نفتتح المشروع، لولا تعاون الأخوة في الإدارات الحكومية وفي حاكمية المنطقة، وجزاهم الله خيرا على جهودهم معنا أيضا. Бул суунун мынчалык аз убакыттын ичинде ачылышы болот деп күткөн эмеспиз. Демек, бул жерде муктаждык болгондуктан, элдин ушуга кызыктар болгондугу билинип турат. Ошондой эле жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө, Кутмунекеге, мэрге, баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени ошол аз убакыттын ичинде бизге ушул проектти бүтүрүп, ишке ашырып берди. العالمية في دولة الكويت والإخوة القائمين على الوقفيات، وقفية الآبار، فجزاكم الله خيرا وجعل هذا العمل وباقي الأعمال في صحائف أعمالكم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүткүл дүйнөлүк коомдук Рахма коомдук фондуна Кувейттеги терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени ошол коомдук фонддун демилгеси менен, ошолордун сунушу менен бизге ушул суу проектиси келип отурат. Баарына рахмат айтабыз. Ассаламу алейкум. Баткен областынын, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен областынын боюнча атайын өкүлү Мавжан Тойчевичке берели. Кадамжайлык туугандар, мына бүгүн Кадамжайда ушу элдин муктаждыгын чечкенге ушу таза суу чечилип атат экен. Ушу таза сууга салымын кошкон ушу момун мусулман бир туугандарыбызга, баардык эле ушу иш жүрүп атканда катышкан, иш кылган инсандарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса, бул элге көп жыл кызмат кылат деген ишеничтебиз. Мына баарыңыздарга эле белгилүү, президентибиз Садыр Нуркожоевичтин Баткен областына өзгөчө макамды берип, азыр көп көп проекттерди жасап, иш алып барып атабыз. Кудай буюрса, Кадамжай шаарында, Кадамжай районунда дагы жок эмес, мындан сырткары дагы көп проекттерди жакынкы күндөрдө ишке ашырабыз деп сиздерге айтып кетем. Дайым ушул Кадамжай шаарында, Кадамжай районунда жакшылыктар болсун, ушу жакшы проекттер менен эле коштоп жүрө берсин. Рахмат сиздерге. Ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Тулаев Марукан Каримовичке беребиз. Туугандар, урматтуу коноктор, демөөрчүлөр, сиздерге дагы бир жолу ушул Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусуна ыйгарым укуктуу өкүлү Абдыкерим Алимбаевдин атынан, өкүлчүлүктүн аппаратынын кызматкерлеринин, баардык жамааттын атынан, Баткен облусунун калкынын атынан терең ыраазычылык. Кылган кызматыңыздар, баскан кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Сиздердин бүгүнкү жасап аткан ишиңиздер, албетте, бул ар бир Алла Тааланын пендесине арнаган бир жакшылыктардын бир үзүм болсо да, ушундай соопчулук иш кылып атасыздар. Сиздерге биз дайым ушундай кылып аткан ишиңиздерге жергиликтүү бийлик, облустун өкүлчүлүгү атынан ар тараптуу жардам бергенге даярбыз. Эч бир маселелер жаралбаш керек. Ушундай болгондуктан биз сиздердин бүт облусу мындан ары да ушундай сиздердин жардамдарга муктаж, ушундай дайыма жардам берген инсандардан болуңуздар. Эми дагы бир неме, эгер жанагындай дагы долбоорго жер таппай калсаңыздар, Баткен облусу дайыма сиздерге таап бергенге даяр. Биздин мына кечээ биз ыйгарым укуктуу өкүлү менен, эл менен жолуккан бир жерлерге барсак, ушундай бир суроолор болуп атат да: бизге суу бергилечи, бир канып бир суу ичип алайлы деген башка суроолорду берип, ушундай жакшылыктарга дагы себепчи болуп жүрүңүздөр, ишиңиздерде ийгилик болсун. Номер 242-буйругуна негиз төмөнкү атуулдарга Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы менен сыйлансын. Кувейттеги бүткүл дүйнөлүк Ар Рахма коомдук фондунун Кыргызстан бөлүмүнүн жетекчиси Али Ар Рашидке. Биздин демөөрчү агаларыбызга Кадамжай шаардык мэриясы тарабынан атайын баалуу белектер бар. Али Аль Рашид Кадамжай шаардык мэриясынын ардак грамотасы менен сыйланат. Рахмат. Өзүңүздөргө белгилүү болду да, мынау мурда насос менен айдайт элек. Айтпасаң, насос менен айдайт элек, азыр насоссуз суу бара турган болду. Атынан ыраазычылык билдиребиз. أشكر اسم العمدة القزلقية القدمجاي، لأن المياه قديما كانت نصرف المليون تقريبا سنويا، وبعدما هذا الافتتاح إن شاء الله لا نصرف قرش إن شاء الله. Урматтуу коноктор, дагы бир жолу ыраазычылык айтып кетели. Бул чындап бул проектти берге тартып эме кылганда өтө көп мына Бактур Далиш менен булар дечи Мухаммед Айдини бул кишилерге чыгып эме болуп аттык. Мына Жогорку Кеңештин депутаттарыга дагы не ушундай болот депчи. Анан ошондо дагы мындай баары бир неме болот экен да, эми ушуну колдой койсо кандай болот экен деген бир сезимдер пайда болот экен. Бирок ушул долбоорду колдоп беришип, анан бир эле бул долбоор эмес, бул кишилер менен, бул фонд менен биз Кадамжай районунда бир нече сууларды чыгарып атабыз, бир нече мечиттерди куруп атабыз, бир нече ушундай кайрымдуулук иштерин жүргүзүп келишип атат. Биз ойлойбуз, бул фонддун дагы мындан ары Кадамжай районунда мындан дагы жакшы бир иш чараларды бирге алып барабыз деген ойдобуз. Анан коноктор келсе биз дайыма тосуп алганга даярбыз. Кош келипсиздер дагы бир жолу. И биздин дагы мамлекет өнүгүп, келечекте биздин өлкөлөрдөн дагы жарандар башка мамлекетке ушундай кайрымдуулук кыла турган деңгээлге жеткенге Аллах Таала өзү күч кубат берсин, өзү насип кылсын. Рахмат чоң сиздерге, урматтуу коноктор. Мындан ары биз долбоорлорду дагы кайра сунуштайбыз. Кичине бир эмеде жыргал, кичине бир дагы мынага улай турган кичине долбоорубуз бар. Бул боюнча эгерде демөөрчү болсо. نشكر لكم بهذا المشروع الكبير. قبل أن بدأ المشروع كنا في قلق، هذا يمكن يمشي إلى المكان آخر أو الدولة آخر. انتظرنا كثير جدا يعني بهذا المشروع، يعني كل ساعة كان لنا اليوم. ونشكر لكم. وفي هذه المؤسسة حفرنا عدة الآبار وبنينا المساجد، يعني نتعاون في المستقبل كمان إن شاء الله معكم. Сиздерге чоң рахмат. Эми кийинки долбоорлорду мына жыргалдарга да айтып, эгерде колдоо болсо, дагы бир бочок куруп, анан кийинки дагы бир населенный пунктка жеткирип берсек жакшы болот эле деген ойду айтабыз. Иншалла натаманна минкум давам المشروع إن شاء الله. Рахмат. Ден соолукту берсин, баарыбызга Алла Таала ден соолукту берсин, иштерге рыбаж берсин, бала чакалары менен тынччылыкта, аманчылыкта жашасын, иштерге рыбаж, өзү колдоп, Алла Таала өзү колдоп, соёп жүрсүн. Аллаху акбар.